2 күн мурда кеп айткам. Кебимде президент мырза Мадумаровго карата каралоо акциясын күчөтүп жатыптыр деп айткам. Мадумаровду каралоо акциясы жакын күндөрдө күч алган болсо, билиңиздер, мунун уюштуруучусу жалгыз президент мырза өзү болор. Ал маалымат өздүк ишенимдүү булактардан алынды десем да, көпчүлүк ишене бербедиңиздер эле. Ал сөзүмдү бүгүн мына президент мырза өзү тастыктап отурат. 2009-жылы 3-мартта Адахан Мадумаров Совет безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен, мынакей моундай. Албетте, сценарий мындан бир топ башкача болчу. Кечээ өткөн жергиликтүү административдик жетекчилердин жана аксакалдардын кеңешмесинде же курултайында бир нече атайын дайындалган кишилер чыгып, бири Каркыраны айтса, бири Баткенди айтып, дагы бири дагы кайсыдыр бир ишти айтып, айтор беш алты киши Мадумаровду каралаган сөздөрдү айтышы керек болчу. Бирок маалымат бизге жетип, биз ал сценарийди алдын ала ачыктап салган соң, ал кишилер маскарапоздой болуп дайындалган сөздү кайталап айтуудан баш тартты окшойт же жөн эле койгула деген буйрук болдубу, иши кылып, Мадумаровду кечеги кеңешме курултайда эч ким каралаган жок. Бирок президент мырза ичи ачышып калганбы, айтор, бүгүн тезинен журналисттер менен өзүнө таандык блогерлер үчүн пресс конференция берип, анын жүрүшүндө бирөөнүн эрте жазда Баткенде болгон кандуу окуяга байланыштуу суроосуна жооп берип жатып, Мадумаров кол коюп берип жиберген экен 275 метр жерди, ошону беттерине кармап, тажиктер биз айтканга болбой жатат деп, Мадумаровду өзү каралап өттү. Алар муну бетибизге такап атат. Мына, Мадумаров секретарь Совет безопасности кол коюп берген деп атат. Бирок ошол эле учурда ал протокол эч кандай юридикалык күчкө ээ эмес деп, өз каралоосуна өзү каршы кеп айтты. Жок, бул юридикалык документ эмес. Эми суроо жаралат. Биринчиден, эгер ал документ биздин мыйзамдар боюнча эч кандай юридикалык мааниге ээ болбогон бир кагаз болсо, анда сиз аны эмне максатта элге алып чыгып, кимдир бирөөнү каралоочу далил катары көргөзүп жатасыз? Эмнеге аны анчалык маанилүү документ көрүп, кызыл маркер менен кээ бир жерлерин баса белгилеп, чийип алып көтөрүп келдиңиз? Экинчиден болсо, эгер тажик тарап биздин мамлекетти мамлекет катары сыйлабай жатса, биздин мыйзамдарды коңшулаш мамлекет катары тааныбай, бизде эч кандай юридикалык мааниге ээ болбогон документти «Жок, бул мыйзамдуу документ» деп бетине кармап жатса, башкача айтканда, биздин бийликти, мамлекетти, мыйзамдарыбызды тааныбай, тоготпой жатса, анда Мадумаровдун ага кандай тиешеси бар? Бийлик башында сиз олтурган соң, алар бизди тоготпогон үчүн, алар менен тең ата сүйлөшө албай жатканыңыз үчүн сиз жооптуу эмессизби? Excuse me, doctor. Yes, doctor. देखना यार Yeah, क्या sure. हो रहा है यहाँ पे? यहाँ Негизи сиз күнөөлүүдөй кылып көргөзгүңүз келип жаткан 28-апрелдеги кандуу окуяга 275 метр жолдун кандай тиешеси бар? Ал окуя сиздин ошол убактагы дайындаган премьер министриңиз Улукбек Марипов «Головнойду алдырып жибериптирбиз» деген сөзүнөн улам тажиктер келип, головнойдун башына «Биздики экен, премьер министриңер айтты» деп камераларды орнотуп баштагандан улам ызы чуу башталбады беле? Төрткүл суу сактагычына келген каналдын башындагы, тилекке каршы, алдырыптырбыз. Мен бул боюнча дагы тактадым. Кала берсе, 25-апрелде УКМКнын жетекчиси Кемпир-Абад маселеси боюнча эл менен Өзгөндө жолугушуп жатып, тажиктер менен Козу Баглан суусуна Ак Тоок суу сактагычын куруу аркылуу чек ара маселесин тажиктер менен чечебиз деген сөздү айткандан 3 күн өтүп башталбады беле? Кудай кааласа, эндиги жылдан баштап ошол жерге, Лейлек район Козу Баглан суусуна, дарыясына Ак Тоок суу сактагычын курабыз. Эгерде муну куруп алсак, биз границаны жөн эле чечебиз, туугандар. 275 метр жолду эмес, 1 метр жерди да бербейбиз деген сөзүңүз күлкүлүү угулду. Ал мындай кол коюптур. Ошол 275 метр жер тажикстандык экенин тааныйм дептир, ооба, силердики деп бериптир дагы, бирок кайра 49 жылга бизге арендага берип тургула дептир, деп кол коюптур мына. Ал 275 метр жол талаштуу жерди аралап өткөн жол. Ал жердин статусу бүгүн деле талаштуу бойдон турат. Тажиктер да биздики дейт, сиз сыяктуу биз да биздики деп айтып келебиз. Мен айтып атам, жок, силердики эмес, бул жер 100 жылдан бери биз өтүп жүргөн жер, Лейлеке. Бирок ал протоколдо биз ал жерди тажиктики деп тааныйбыз эмес, ал жердин талаш маселеси чечилгенче 50 жылга чейин биз, кыргыздар, пайдаланып тура беребиз деп кол коюлуп турат. Ошол жол менен Ош — Исфана жолунун 275 метрин ал талаштуу жерден өткөрүүгө мүмкүнчүлүк жаралган. Ал жолду салбаса, Лейлек менен Баткен райондорунун жарымы ошол убакта анклав эле болуп турбады беле, башка жол жок. 275 метр жер эмес, 5 метр жер биз бергенге акыбыз жок. Жазында эч кандай талаштуу эмес, накта Кыргызстандын аймагында турган 5731 гектар жөн эле жер эмес, суу сактагычты өзбек тарапка берип жиберебиз деп калганыңызда эл чогулуп чыгып, сиздерди араң токтотуп калбадык беле? Мына силердин каалооңор менен, силердин ушуган элдин талабы менен, силердин талабыңар менен биз Кемпир-Абад суу сактагычына тийбей турабыз. Бул каралоолор эскирген. Садыр Нуркожоевич, сизге эмне кереги бар президент болуп туруп, парламенттик шайлоого аттанып жаткан талапкерди каралап, шайлоо алдынан ага каршылык кылуунун? Сиз деген баш мыйзамдын кепили катары, журт атасы катары баардык саясий күчтөргө калыс карап, реферелик кылып туруунун ордуна шайлоо алдынан мынтип кимдир бирөөгө өзүңүз баш болуп каралоо уюштуруп жатканыңыз — бул эч бир акылга сыйбаган чабалдык деп эсептейм. Запомните, джентльмены, эту страну погубит коррупция. Таза шайлоо өткөрөм деп миллион жолу саймедиресеңиз дагы, мынтип төмөн деңгээлге түшүп, эл колдогон уулдардын келүүсүнө каршылык кылып жатканыңыз сизге эч кандай абийир алып келбейт. Сизди көзүңүздү май басып калган көрүнөт. Тегерегиңизде сизге кошоматтанып, айга күнгө теңеп жүргөн азыркы сиздин жакындарыңыз эртең күнү келгенде эң биринчилерден болуп сизди сатып жиберип, кийинки келген бийлик менен жетелешип кете берчү адамдар. Да здравствует король! Учурунда башыңызга иш түшүп, мойнуңуз кесилип, сиз түрмөдө жатканда, балдарыңыз болсо ички иштер кызматкерлери тарабынан сабалып, боздоп, ыйлап олтурганда, азыркы досторуңуз, ынактарыңыз, жакындарыңыз ошол убактагы бийликтен коркуп, төө куштай болуп баштарын кумга тыгып алып жаткан кезде, ушул сиз каралап жаткан Мадумаров жалгыз өзү сизге болушуп чыккан болчу. Кечээ баарыңыздар уктуңуздар, адамдын үрөйүн учурган кабар. Бул Садыр Жапаровдун, бирөөлөр айтат моюну кесилиптир деп, бирөөлөр айтат колу кесилиптир деп. Мына ушундай болуп аткан кезде Жогорку Кеңештин тымпыйып унчукпагандыгы, келечекте президент болот элек деп көкүрөк каккан азаматтардын унчукпагандыгы — бул абдан коркунучтуу жагдай. Ботодой боздоп, сыздап жаткан эки баласына энесин киргизбей атканда унчукпаган эл, бул эл болушу кыйын. Ушундай учурда саясатчылар эмне үчүн бирге албай атат бийликтен? Кана ошол саясатчыларыңар, кана? Мен 2-3 күндөн бери чакырып атам, кана ошол саясатчылар? Баары башын кумга салган тобоктой болуп жатышат баары. Бирөөнүн жакшылыгына сиз жалаң жамандык менен жооп кайтарып жатасыз. Эртең сизди жардан ары кулатып жатканда дагы ушул киши гана сизди коргоп, сизге жардам колун созуп чыгышы мүмкүн. Мадумаровдун күчтүү, таза инсан экенинен коркпоңуз. Сиз жаныңыздагы акылмандарыңыздын, жакындарыңыздын чабалдыгынан коркуңуз. Активдүү саясатка серт салып жүргөн мекендештердин атынан айтамын: каралоону токтотуңуз, таза шайлоо өткөрүңүз. Ошол нерсе гана сиз мөөнөтүңүздүн акырына чейин бийлик башында олтурууңузга себеп боло алат. Каргалар учуп келсе, кар жааштын белгиси. Чабелекейлер учуп келсе, жаздын келген белгиси. Мадумаровду каралап баштаса, шайлоонун келишинин белгиси.